Кудай Таалам, карасаңар, бизди кандай сыйлап атат, туугандар. Бул жерде бир нерсени айтабыз: эмне жаратылган болсо, жер жүзүндө эмне бар болгон болсо, адам баласынын зыяны үчүн эмес, пайдасы үчүн. Адам ага кызмат үчүн эмес, ал адамга кызмат үчүн жаратылган. Тоо, таш, куш, суу, аба, эмне бар болсо, айбан, курт, кумурска, эмне бар болсо, ошол эле баарыбыздын арам деген чочкобуз дагы эмне болуп эсептелет? Адам баласына кызмат кылуу үчүн жаратылган. Сен сыйлуусуң, сен урматтуусуң. Кудай Таалам сени адам кылып жаратты дейт. Карасаңыздар, көзүңдү ордуна берди, колуңду ордуна берди, бутуңду ордуна берди, жүрөк берди, тил берди, көз берди, кулак берди, булардын баарын берди. Мен сени сыйлайм дейт Аллах. Мен ошолмун, сен ошолсуң. Таттуу, жыттуу, дамдуу, пайдалуу болгон рызыктар менен бөлөп койдук биз кулубуз дейт Аллах Субханала Таала. Бир эле жерден түрдүү түрдүү мөмө жемиштер. Бир эле бир сотканы айдайсың, бир соткада өзүңө кышкыга камдыйсың, камдап, баардыгын даярдап коесуң. Сага бердик дейт. Кулум, сен менин алдымда жөнөкөй бир кул эмессиң, сен менин алдымда жөнөкөй бир махлук эмессиң дейт Аллах Субханала Таала. Эң тоготор жери: жер жүзүндө жаратылгандардын баарынан сени, эй кулум, фаддална тафдила, эң пазилеттүү, эң шарапаттуу кылып жараттык дейт Аллах Субханала Таала. Туугандар, эмне үчүн бул аятты окудум? Баарыбыздын жүрөгүбүзгө бир маани келсин. Демек, мен өзгөчөмүн деген сөз. Демек, мен Алланын жараткандарынын арасында киммин? Өзгөчөмүн. Өзгөчөлүктөн жоопкерчилиги бар деген сөз. Өзгөчө болуунун жоопкерчилиги бар.